Өткөн жылы жол тармагына келген атайын техникалардын басымдуу бөлүгү мына азыркы учурда балыкчы Барскоон Каракол унаа жолунун курулушунда иштеп жатат. Мисалы, бул оор жүк ташуучу унаа күнүнө 500-600 куб кум шагыл ташып келип, жол тегиздөөгө төгүп берет. Мунун жүк көтөрүмдүүлүгү 30 тоннага жетет. Кубаттуу техникалардын келиши айдоочуларды кубандырып жатат. Анда өздөрүнөн сурап көрсөк. Саламатсызбы? Айтсаңыз, жаңы техника менен иштөө жеңил болуп калдыбы? Артыкчылыктары кандай экен? Жакшы буюрса, бул жаңы техникалар былтыртан бери келгенден бери жакшы буюрса, жумуштар жакшы болуп атат. Эски техникалар менен жумуштар жүрбөй калган. Негизи жолдо калуулар көбөйүп калган. Эски тетиктери бат-бат кетип бузула берет экен эски техниканын. Кудайга шүгүр, жаңы техникалар келгени. Жумуштар жакшы, көңүлүбүз ачык, ишибиз жакшы буюрса. Облустун аймагында акыркы жолу техникалык парк 2011 жылы жаңыланган. Эми бул маселе акырындык менен жөнгө салынып, былтыр Дуан аймагына 45 дана атайын техника келди. Жаңы техникалар республикалык бюджеттен каржыланып, транспорт жана коммуникациялар министрлиги тарабынан берилди. Экскаватор, анан катоктор иштеп атат. Булар бизге былтыр жаңы келген. Булардын келгени бизге аябаганда жакшы болду, айдоочуларга да жакшы болду. Көп бузулбайт, жана жолдун иштөө сапатын жакшыртууга аябай көп жардам берет. Ушу техникалар менен көптөгөн жолдорду салып атабыз. Ушу мамлекетке рахмат, ушундай жол тармагына көңүл буруп, ушундай жаңы техникаларды бизге бөлүп бергенине. Буга чейин Дуан аймагында эң көп дегенде 20 чакырымга жакын гана жол салынып келсе, техникалардын келиши менен быйыл 60 чакырымдан ашык негизги жана айыл аралык жолдор оңдолду. Жаңы келген техниканын 20дан ашыгы азыр балыкчы Барскоон Каракол унаа жолунун 126 чакырымынан 143 чакырымына чейинки аралыкта кызмат көрсөтүп, жолдун негизги жумуштары аткарылып жатат. Жер жумуштарын жүргүзүп атабыз. Азыр эки жагын таптап, жолдорду эмеге чыгарып, асфальтты азыр сыйрабай турган себебибиз жүргүнчүлөргө тоскоолдук болбосун деп эме кылып атабыз. Пока биз баарын дайындап алып туруп, эме көтөрүп алып, эки четин дайындап, материалдарыбыз баарын дайындап туруп анан сыйрап анан эме асфальттарын баса баштайбыз да. Тоң түшкөндөн кийин эме жумуштарын жүргүзөбүз, заготовка кылабыз. Жана инертный материалдарды чыгарат, дробилкалар иштей берет. Анан көпүрөлөрдү акырын уход кылып, цементтерин жылуулап алып, көпүрө жумуштарды акырынан жүрө берет. Бир асфальтобетонный завод, эки таш чайноочу завод, бир бетон чыгаруучу завод келген. Андан тышкары 9 хо, андан тышкары жол куруу техникалар келген. Бул техникалардын келгени бизге жумушубуздун ыкчамдатышына аябай чоң жардам берип атат. Мурун асфальтобетон заводдордун жеке ишканалардан алсак, азыркы учурда деген өзүбүздүн заводдордон алып, асфальттын баасын дагы арзандатып, жанагы өзүбүзгө дагы эконом берип атат да, экономия. Белгилей кетсек, былтыр Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын техникалык базасы жаңыланып, облустагы бөлүмүнө 45 атайын техника бөлүнгөн. Анын арты менен быйыл Дуан аймагынын дээрлик бардык район шаарларында жолдор оңдолуп, тротуарлар салынды. Айта кетсек, ар бир районго эле 10 чакырымдан ашык айыл аралык жолдор салынса, облус борборундагы 5 чакырым жол реконструкция болду. Айнура Достукбекова, Асылбек Касьянов, Ысык Көл жаңылыктары.